Адистерді малыматына қарағанда ұчырда мамлекет тарауынан кепілденген бардығы социалдық милдеттемелер толық көлімді атқарылған. 2020 жылдың 1 декабрына чейін жалпы жөлік бұл жана кенемте түрінде социалдық төлемдерді республика ойынша 637.200 адам алды. Анын ічінен үйбілігі көмек жөлік 334 334.000 балаға, 4.000 сом өлчеміндегі балаға сүйіншіні 133.900 бала алды. Айсайын орташы көлемі 3.000 сомды түзген социалдық жөлік бұлды, саны 94.100 адам болды жыл башынан бери кош жана төрөт боюнча жөлөк пулун отуз миң адам алса сөөк коюу үчүн 2800 миң адамга жөлөк пул төлөнүп берилди ошондой эле 25 категориядагы жарандар жеңилдиктердин ордуна 1000 сомдон 7000 сомго чейинки өлчөмүндөгү акчалай компенсацияны алышты алардын саны 40100 адамды түзөт ата эненин экөө белгисиз болгон балдарга ай сайын берилүүчү мамлекеттик жөлөк пул жаңы түрү киргизилген себеби бул 2000 сом экөө белгисиз болгондо атасы энеси каза болгон балдарга же болбосо бир ата энеси каза болгон балдарга миң сомдон төлөнүп келген бирок ошондой эле бизде азыркы учурда атасы жана энесинин ордунда күбөлүгүндө эчтеке жазылбаган жазуулар бар ошол балдарга буга чейин төлөнүп келген эмес азыркы күнү ошол төлөмдөр төлөнүп жатат үч же андан көп бала төрөлгөн учурда ар бирине элүү миң сомдон бир жолу балага сүйүнчү берилет ушул жылы жыйырма жети үч эм төрөлүп анын ар бирине элүү миң сомдон берилген ал эми баланы асырап алуу боюнча учурда бирдиктүү электрондук портал иш алып барууда анда ата энесинин камкордугусуз калган балдар боюнча кенен маалыматтар бар каалоочулар үйдөн чыкпай туруп эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин аймактагы бөлүмдөрүнө электрондук түрдө кайрылса болот министрлик тарабынан турмуштук оор кырдаалга кабылган үй бүлө жана балдарды автоматташтырылган ошондой эле электрондук база бүгүнкү күнү түзүлгөн азыркы учурда бул республика боюнча тестирлөө режиминде иштеп жатат мамлекеттик жөлөк пулдарды жана жеңилдиктердин ордуна ай сайын акчалар компенсациялар дайындоо үчүн жарандардын он бир мамлекет маалым каты талап учурлары азыркы күнү алынып ә, салынды бүгінгі күндө өлкөбүздөгү пенсионерлердин саны алты жүз сексен адам алардын алған пенсиясынын орточо көлөмү алты миң алтымыш бир түзөт пенсия орточо үч жүз сомго көтөрүлгөн эки механизмди киргизгенбиз бул жарандарыбыз пенсиялык куракка жетүүнү күтпөстөн жаш құрағында эле алса болот биринчиси бул эгерде өздүк ө... үйү жок болсо жараныбыз анан бирок мамлекеттик ипотекалык компанияга кайрылса андан тышкары өзүнүн өздүк топтомо эсебинде элүү миң сомдон жогору каражаты бар болсо анда ал баягы баштапкы салымы катары ошол топтомо компоненттей каражаттарын алып кетсе болот ошондой эле ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын жашоо шартын жакшыртуу аларды коомго -қо интеграциялуу багытында да иштер аткарылууда аймактарда реабилитациялык борборлор ачылып жарандарды стационардык кароодон өткөрбөй текшерүүгө жибере турган оорулардын да тизмеси толукталды ал эми майыптыгы бар жарандардын эки миң токсон сегизи коляска отургучтар менен камсыз болушту қыял шаршеева алмаз нурманбетов ала тоо жыйырма төрт